Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, фермерлер, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган порода сандан сапатка демекчи, өтө мыкты уй музоосу менен сатылат жана андан башка чоң бука дагы бар, туугандар. Фермерден сатылып жатат. Байке маалыматты толук берет, бааларын айтат. Достор, карап көрүңүздөр, экранда номери болот байкенин, сүйлөшүп, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бүгүн 12-ноябрь 2025-жыл. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы баардык мал чарбачылыгы менен жүргөн чарбакерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар! Ушул сандан сапатка өтүүдөгү биздин чакан жеке чарбабыздагы сапатка басым жасап жана аракет кылып келаткан иштерибизди, урматтуу туугандар, сиздер менен ой пикирлешип жана жеке чарбакерлерге сандан сапатка өтүүнү сунуштагыбыз келет да, туугандар. Анда эмесе, мына ушул алдыңыздарда турган биринчи туут жана биринчисин тууган гибрид кунажын боюнча сиздерге толугураак маалымат бергенге аракет кылып өтөйүн. Бул гибрид кунажын өзү эки таза кандуу породанын аргындашуусунан келип чыккан гибрид. Мунун энеси таза кандуу швиц породасындагы уй, ага брахман породасындагы уйдун жасалма уругу салынып, жыйынтыгында мына ушул гибрид кунажын келип чыккан. Мунун азыр жашы 2 жаштан өтүп калды. Тууганына бир 20, 21 күн болуп калды. 18-октябрда тууган. Алдындагы баласы искусственный брахман породасындагы уйдун уругу салынып, мынакей ушул биринчи эркек музоосу. Андыктан, туугандар, сиздерге ушул иш жүзүндө сапаттуу малдарды көрсөтүү менен сандан сапатка өтүүңүздөрдү биз чакырып кетет элек да. Эми ушул кунажынды кимде ким кызыгып сатып ала турган болсо, туугандар, баасын айта кетели. Музоосу менен чогуу 12 000 доллар деп атабыз. Кимде ким кызыгып алам дегендер болсо, байланыша бериңиздер. Адрес болсо Бишкекте, Арча Бешик конушунда. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы жаамат, кандайсыздар, жакшы турасыздарбы, туугандар? Ушул таза кандуу европейский селекциядагы швиц породасындагы эркек торпок сатыкка чыкты. Мунун энеси Германиядан келген, бүт документтери менен. Азыркы учурда мунун жашы 7 ай болду, апрелде туулган. Өтө күчтүү экстерьер. Туугандар, бул буканын баасын 9000 доллар деп ээси койду. 9000 доллар сурап атам дейт. Аны сүйлөшөсүздөр өзүңүздөр, туугандар. Бизге жиберген видеону биз көргөзүп бердик, достор.